Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыңар? Туугандар, Мерс чыкты. Мерстин сүйүүчүлөр барсыңарбы? С класс эмес, обмен бар туугандар. По кузову бир сыйра көрсөтүп коеюн эле, сразу эле айтып коеюн, еще обмен бар япошкага. По кузову, сырты акыбалы ушундай. Машина Талас областта, туугандар. Кимге кызык болсо, ошо машина Таласта. Объем 3,7, бензин, жылы 2003, титановый диска, зимний дөңгөлөктөрдө. Сыртынан по кузову жакшынакай эле, состояние сы жакшы эле да, туугандар. Ичи салонун да бир сыйра көрсөтүп коелу. Вид эле эмне дейт, туугандар, вид эле эмне дейт? Карасаңар, вид базар жок экен, вид имеет. Ошо айткандай эле, туугандар, обмен бар япошкага. Ичи салонду көрсөтүп коелу. Карпакстыкын көрөм десе, порог сороктор баардыгы таза. Ичи салон акыбалы аябай жакшы, чехолдор бар, кайрык байрык жерлер жок. Мультируль, штатный андроид монитор, автомат коробка, полный замок иштейт. Машина без вложения да, туугандар. Кааласыңар да, айдайсыңар. Бунун баасы, туугандар, 500 000 болуп атат. Баасы 500 000. Дагы бир жолу айтып коеюн: 2003, 3,7, бензин, обмен бар, япошкага обмен каралат. Эсим номер калтырам, кимге кызык болсо, связь ка чыккыла. Ассалам алейкум, Абдулла кызматта. Машина Талас областта. Туугандар, кандайсыңар? Брат, Казакстандан машина келди деп кой. Казакстан, алга, салам алейкум, Казакстан. Комментарийлерди көрүп атам, Казакстандан жазып атат. Короче, Казакстандан машина келди. Honda Accord, 94-жылкы, эки кубта, газ, бензин. Короче, технический вложение вообще жок, полный эле иштейт, полный на ходу машина, зыңк экен. Ичи салон деле жакшынакай экен. Сыртынан көрсөтүп коелу бир. Сыртына по чуть, по желанию мындай косметика кылам десеңер, мындай мелочь тар бар. Казахский учет то, казахский документте, страховка кылып айдайсыңар. Эки куб, газ, бензин, туугандар. Титанка диска, зимний жирный резина, нормально. Салон ичи акыбалын көрсөт. Салон ичи жакшынакай, приятный, обратный дегендейчи. Полный электропакет, передний, задний полный электропакет, туугандар. Арт жактан да бир көрсөтүп коелу. Машина таза, жакшынакай. Хэтчбек, фаркоп у бар. Кичине мындай мелочь тар эле по кузову бар, а так машина на полном ходу да, туугандар. Незначительный эле кичине эле мелочь тар бар, а так машина на полном ходу. Короче, обмен жолдордо бар дейт. Машина Беловскийге, машина Беловскийде. Кимге кызык болсо, баасы 220 000 сом болуп атат, туугандар. Дагы бир жолу айтып коеюн: 94 Honda Accord, хэтчбек, газ, бензин, эки куб. Кимге кызык болсо, эсим номерди калтырам, эсине прямой чаласыңар да, сүйлөшөсүңөр, байланышасыңар, соодалашасыңар. Обмен жолдордо бар. 05 0705 80 90 49, 0705 80 90 40. Туугандар, кандайсыңар? Субару сүйүүчүлөр барсыздарбы, туугандар? Кто любит погонять дегендер бар го, жигиттер. Субару, эки куб, РК мотор, без турбины, простой мотор, правый руль, на автомате. Машина без вложений, туугандар, без вложений. Ичи салонду да көрсөтүп коелу. Ол водительский электрический сиденье, бул жак механический. Салон ичи да жакшынакай акыбалы. Сыртынан бир сыйра көрсөтүп коелу. Полный сыртына болот эле, фарада кичине эмеси бар, а так без вложений да, туугандар. Артынан салонду көрсөтүп коелу. Арты салонда приятный, обрядный, жакшынакай эле, полностью на титанках, зима дөңгөлөктөр. Машина технический, туугандар, дагы бир жолу айтып коеюн, технический без вложений да. Сыртынан дагы, ичинен дагы машина полный от и до. Жүрүшү, тартышы, от алышы, туугандар, без вложений. Май вообще жебейт моторучу. Субару билесиңер эми, жинди моторлор болот да. Баасы да реальный чыкты буга. Баасы өтө кымбат эмес, реальный чыкты, туугандар. Дагы бир жолу айтып коеюн: 2001, РК мотор, эки куб, без вложения, туугандар. Отвечаю дебейинби, 450 000 сом, кичине кеми бар, туугандар. Кимге кызык болсо, машина Садовой айылда, Беловскийге жетпей. Номер 0505 04 04 89, 0505 04 04 89. Дагы бир жолу жана бир Субаруну чыгардым, Легасыны, седанды. Эми Легасын универсалын чыгарып берейин, туугандар, сразу. Кимге универсал керек болсо, универсалга чалгыла, кимге седан керек болсо, седанга чалгыла. Итак, туугандар, Субару Легаси, эки куб, айка мотор, машина без вложения, естественно, на автомате, правый руль. Технический вообще вложение жок, туугандар. Майда чүйдө по кузову мындай лак эле күйүп кеткен, может, кичине мына шпаклевкасы чыгып калган да. Титановый диска, зимний резина, салон ичи акыбалы аябай жакшы, туугандар, аябай приятный. Полный электропакет, полный электрика, андроид монитор, короче, туугандар, зыңк да. Анан жана эшик жабык экен, универсал айткандай эле. Багажник ичини карагыла, таптаза, полка для инструментов полный бар, туугандар. Жүк ташыйын десеңер деле болот, семьяны ташыйын десеңер деле болот да. Ичини көрсөтпөдүм, могу эки ачык, чыккан. Ичи, арты деле аябай сонун да. Мына кенен универсалдар негизи эле кенен болот да, жакшы эле болот, туугандар. Баасы да реально коюлду буга, 7000 доллар, бир аз кеми бар. Лед фарасы турат, кимде кичине зрение слабый болуп, караңгыда жакшы көрүнөт да, туугандар. Машина Беловскийде. Кимге кызык болсо, эч номер калтырам. Дагы бир жолу айтып коеюн, туугандар: 2004, эки куб, айка мотор, без турбины, на автомате, 7000 доллар баасы. 0555 71 21 24, 0555 71 21 24. Ассалам алейкум, Абдулла кызматта.